Ошондуктан уламалар айтат, бир адамдын дейт, жакшы же жаман экендигине шектенип күнүн санап жатсаң, ушул адам менен соодада бирге соода кылсамбы же кыянат кылып кетеби мага? Ушул адам менен кошуна болсомбу же болбосомбу? Ушул адам менен чогуу сапарга чыксамбы, чыкпасамбы деп бир адам жөнүндө шек күмөн жаралып аткан болсо дейт. Аны билүү үчүн анын айлана чөйрөсүнө кара дейт. Айлана чөйрөсүндө кандай адамдар бар? Кандай адамдар аны курчап жүрөт? Кандай адамдар менен мамиледе? Кандай адамдар менен достошуп жүрөт ал адам? Жашоосуна карап көр дейт. Досуңду карап, сен өзүң ким экениңди таап алса болот экен. Эгерде досуң ушундай диндар, таквадар, Кудайдан корккон, аманаткөй, чынчыл, берешен, кичпейил, кечиримдүү, ушундай инсандар жаныңызда жүргөн болсо, анда мен сизди тааныбасам дагы, досторуңузду, жаныңызда адамдарды тааныгандан кийин, алхамдулилла, бул инсан дагы ошолордун катарында деп билсем болот экен. Кудай сактасын, бир адамдын жанында ушундай фасык, фажыр болгон, бузуку, күнөөкөр, ушундай туура эмес жолдо жүргөн инсандар айлана чөйрөсүндө жүргөн болсо, анда билсек болот, ал адам дагы ошол айлана чөйрөдө болот. Андан алыс кетпейт. Жанагы айтып койдук го, алма сабагынан алыс түшпөйт деп. Алма ошол кайсы жерде турган болсо, ошол жерге түшөт дегендей, айлана чөйрөң кандай жерде болсо, адам ошол эле чөйрөдө болосуң. Айлана чөйрөңдө ушундай негатив болгон инсандар болсо, сен да ошентип кете бересиң. Айлана чөйрөңдө ушундай наалып, жашоодон тажап, жок деген адамдар менен жүрсөң, сен да ошентип каласың. Жашоодо ушундай бир акчаны сүйлөп, акча деп жүргөн адамдар менен достошуп жүрсөң, акча деп каласың. Айлана чөйрөңдө акырет, мечит, медресе куруш керек эле, зиярат кылыш керек эле, тинтиш керек, мынтиш керек деген адамдар менен жүрсөң, анда сен да ошентип каласың. Ошон үчүн айлана чөйрө ушунчалык таасир күчтүү туугандар. Хазирети Нух пайгамбардын уулу. Айлана чөйрөсүнүн айынан эмне болду? Капыр болуп кетти. Капыр болуп кетти, караңызчы. Пайгамбардын баласы капыр болуп жатат. Жөнөкөй бир аалымдын эмес, жөнөкөй бир шейхтин баласы эмес. Пайгамбардын баласы капыр болуп жатат, туугандар. Айлана чөйрө ушунчалык зарыл экен. Ошондуктан ким менен мамиле кылып жатабыз, аны карап саресеп салып турушубуз керек. Балдарыбыз, кыздарыбыз, жубайларыбыз ким менен мамиле жасап жатат? Дүйнө дегендер мененби же акырет дегендер мененби? Чындык дегендер менен же калктын артында жүргөндөр мененби? Ошо көп саресеп салып турушубуз керек.